Ассалому алейкум, бир туугандар! Дубнинская 79, корпус 3тө ушундай автосервис ачылыптыр. Ушундай чакан автосервис ачылып, иштеп баштаптыр. Өзүнүн кыргыздардык экен. 300 квадрат чарчы метрдей дейлейт экен да могу жеричи. Мотористтер күчтүү экен, ходовщиктери дагы күчтүү дейт. Өзбекстандан бери атагы чыккан усталарды алып келиптир. Кайрылсаңыздар болот. Мына күтүүчү жери бар, күтүп отурасыздар. Анан 20%га арзандатуу менен авторустан запчасттарды алып келип, өздөрү коюп беришет. Анан могу жерде запчасттар бар экен, ходовой части, мелочь нерселерчи. Анан майды алмаштыруу жана эконом класстагы машиналарга 2300дөн болду, фильтрлери баардыгы кошулуп. Эртең мененки ушу 10дон кечки 11ге чейин иштейт экен. Келип, машинаңыздарды оңдотуп келсеңиздер болот. Дистанщиктери бар бул жакта. Атайын ачылып, кудай кааласа, эл үчүн иштейлик деп ачыптыр. Бул жер оклейка центр болот экен бир эки күндөн, уже могу жер бузуптур. Кудай кааласа, ийгилик каалайбыз.